Арыпжан палбан тууралуу да эскерип, бойду канча дедиң? 163 да. Ошо 180. 183кө ошондой чыгат. Мынага ченеп алсаңар болот атты. Ассалому алейкум, достор, улуттук спорт каналынын катталуучулары жана жалпы эле ат ишкыбоздору, көк бөрү көрөрмандары. Алайдын жолунда Ляңгер деген жанакы айылга келдим. Бул жерде атактуу Арыпжан палбандын эниси Арыстан палбан абабыздын үйүнө келдим. Ошол абабыз бир ат сатат экен, Ош өрөөнүнө таанымал нукура, өзүбүздүн кыргыз жылкыдан экен аты. Азыр өзүм да көрдүм. Ошол абабыздын атын мен сиздерге тартып тааныштырып берейин. Арыпжан, айтылуу Арыпжан палбандын иниси Арыстан палбан абабыздын үйүнө да келдик. Абабыз менен атын тартып, маалыматын сүйлөшөрдөн мурда бир тууган агасы Арыпжан палбан тууралуу да эскерип өтсөк. Ассалому алейкум, Арыстан палбан аба, жакшы отурасызбы? Ассалам. Тынчсызбы, ден соолугуңуз? Рахмат. Аман эсенсизби? Тынч, рахмат. Өзүңөр тынчсыңар, кыргыз элим тынчпы? Рахмат. Жакшы, аба, рахмат. Колуңуздан башкадан Кудай сактасын. Жакшы, аба, рахмат. Эсен болсун. Ооба, мынакей, бүгүн атайын сизди ук челек алдыңызга келип, сиз менен көрүшүп турамын. Анан да бул аттын маалыматын айтаардан мурда Арыпжан палбан акеңизди жана айгашка аты болгон дейт, ошолор тууралуу бир эки ооз эскерип өтсөңүз, анан көрсөтүүбүздү улантсак. Кудай кааласа, албетте. Ат минерден мурун да айтышка туура келет. Акам раматылык, Кыргызстан, Өзбекстан, Бүргүлдүү союздун баары тааныйт, Кудай кааласа. Эми айтып өтүрсөк, мактанып берсек, союзга үч жолу чемпион болгон, Кыргызстанга 23 жолу чемпион болгон экен. Анан 61-жылы Буденный, СССРдин коргоо министри, снайпер мынтип подарить эткен, ал эстелик турат балдарымдын үйүндө. Бир тууган балдарыбыз, ал чоңунан, мен кичинесинен болом. Мен көп жака ээрчитип барды, Кудайга шүгүр. Буягы Жалал Абад, Өзгөн, Өзбекстан, Кыргызстан, баарын, Кудайга шүгүр. Мына биз дагы картайып баратабыз. Эми айта берсе, акам тарыхта калды. Кыргызстандын белгилүү көк бөрүчүлөрүнүн алдыңкы саптарынан болду десем, жаңылышпайм. Эми изилдеп жазган адамдар бар, Кудай кааласа, дагы эстелик китеп кылып чыгаргалар окуучулар. Акам менен любой жактан мактансам болот, Кудайга шүгүр. Кыргызстан эли тааныйт. Сыймыктана турган кишиден. Ооба, сыймыктануу, белгилүү, айтылуу көк бөрүчүнүн эң кыйын адамдарынын бири болгон. Жакшы экен, ооба. Ошол эле жанакы учурда Манас баатырды ак куласы менен, Курманбек телторусу менен дегендей, Арыпжан абабыздын аты тууралуу дагы айтып өтүңүзчү. Айгашка деп, бул өзүнүн бээсинин балдары, өзү кулун тумшугун сууп чоңойтуп, ошону менен акырын өмүрүнүн акырына чейин чаап жүрдү. Аябай жакшы ат чыкты. Өтө кыйын ат болгон дейт. Кыйын ат болгон. Бул биздин Кыргызстанда эле эмес, Средний Азия баары мактанган күндөр болгон. Ушул жерде биз кой багып отурганда Тажикстандан, Казакстандан келип, бир КамАЗ, бир салафан менен Жигули үстүнө 100 000 пул койгондо бербей койгон. Ушул жерде соода болгон, Кудай кааласа. Мына 92-жылы бекен, 93 соода болгон ушул жерде. Менин үйүмдө соода болгон. Мына балага акам келип ушул жерге такалат, мен менен чай ичип, маслихатташып отурчу элек. Мына аттын кадыры, атка болгон сүйүү, кыргыздын баласынын атты акчага алмаштырууга койгон жери ушул жерде даана көрүнгөн экен да. Ооба, 100 000 сом акча, бир КамАЗ и салафаны менен Жигули алып келип койгон. Ал маалда эми бул деген өтө чоң акча да бар. Ооба, ошого бербей койгон. Азамат киши экен. Мына элдин баары билет, Кудай кааласа, мактансак боло берет. Мына ушундай тарыхтаган адамдар. Эми аркасынан калган урпактар бизбиз. Мына, Кудайга шүгүр. Сиз да кыргыз элине башы көрүнгөн Арыстан палбан деп угуп жүрөбүз, ооба. Ооба, Кудайга шүгүр. Акаңыз менен чогуу жүрүп, сиз да кыйла жерди кыдырсаңыз керек. Ооба, мен дагы барды, башка Өзбекстаны, буягы Кыргызстаны, Кудайга шүгүр, бардык баары жагына эле. Жакшы экен, ооба. Сиздей абаларыбыз көп болсун, палбандар. Мынакей, достор, эми бул тор атыңыз тууралуу маалыматын тааныштырып айтып өтсөңүз, ооба. Буну сатууга коем деп атасыз, буну. Сатууга коюп, ат жакшы ат, Кудайга шүгүр. Уулум алып берген, 3 жыл болуп калды. Улакта чаап көрүп алганбыз. Азыр дагы чаап көрө берсин, гарантиясы менен. Тукулу таза. Эми сен чакырганымдын себеби, эл көрсүн. Мен жаман ат сатпайм, элди баары билет. Эми аркасында аттар бар. Муну таанысаңар керек, оштун баары тааныйт, Мунар балбандын аты. Мунардын. Буга чейин да бул короодон өтө аябай мыкты аттар чыккан деп да угуп жүрөбүз. Көп аттары, тур аттар бар, чап, арбаттардын балдары бар. Улум чаап атат, тааныйт. Бул атыңыздын жашы канча, аба? Жашы азыр жазга 5 ай болду, жаш. Чубагы. Түбү теги каяктан, аба? Теги кыргыздын кара байыры, Жалал Абадтын атынан. Жалал Абадтан келген түбү. Келген. Жакшы экен, аба. Боючу, аба, көз ченемге? Бою 1,63, 65тин атырабы. Анан улакта болгон Мунар да айтып атат, бунун сорундары мына. Сорундары, тайлары бар, мынтип немелер, кой, поезд бар, сорундар бар эле. Телефондо ана балдар телефондо айтып удалить кылып коюптур. Жаш балдар эми мындай экен. Бар жогу бар, тааныган балдар билет. Бирок ушул Ош аймагына таанымал ат экен. Ошко карасы Ош, Алай, Совет баары таанымал ат. Ошондой дейт. Ооба. Жакшы экен, аба. Ат без камчы, камчынын кереги жок. Салып таптап коюп жүрө берет, кире берет. Кириш чыгыш айыбы жок. Баары билет. Өтө курчат. Быйыл куугазык болду, аба, же үйүрдө болду? Жок, 2 жылдан бери куугазыкта. Демек 2 жылдан бери. Чучугу кайнап калыптыр анда? 2 жылдан бери өзүм багам ушу үйдө эле. Ден соолук, буту колу, аба? Ден соолук кудайга шүгүр. Эмне берсе жей берет. Буту колу таза. Эч айыбы жок, жоош. Улагы өтө ишеничтүү экен да, аба? Гарантия. Элдер 100% дейт, мен 1000% эле дейм. Жакшы экен, бирок чындыгында курчат экен, көрүнүп турат. Аябай мыкты ат экен. Өзү суутуп алат алган адам, насип кылса. Чаап да көрсүн дең? Керек болсо. Мен буту колдорун да тартып өтөйүн анан. Үйүргө коюлганбы, аба, буга чейин? Үйүргө коюлган деген. Койбодук. Жакшы экен аны. Анан жана айтып атканыңыз, кичине арт жагында эмелери кандай? Жара паралары бар, булакта травма алган. Айыктырса болот. Айыктырса болот. Сиз айтсаңыз, демек айыктырат. Сиз тажрыйбада көп маалыматын угуп атабыз. Арыстан палбан абабыздын аты чындыгында өзүбүздүн эле кыргыз жылкылардын күжүрмөн, кайраттуу көрүнүп да турса керек. Аба, аттын баасы канча эми? Аттын баасын 600 000 дейм. Келишим баа дагы болот. Келишим баа да болот. Улагына баарына жооп. Гарантия жооп берем. Жүгүрбөсө кайта ала берем. Ачык эле айтайын, сатайын. Мынакей, достор. Маалыматын уктуңуздар. Гарантия, кудай кааласа. Мен ээсинин номерин экранга коеюн, палбан абамын. Байланышып, дагы да кененирээк маалыматын алсаңыздар болот. Ат Каратайдын баш жагындагы айылда экен, аба? Терминалдын жаны Төкүштүн маңдайы бар, Төкүш бар маңдайыбызда. Мынакей, достор. Кай берендей сыны бар кайып жалгаган, кара жердин айланта чапсаң талбаган, кылым кезген буданы кыран бабамдын, кыргыз атаң өзүңө.